амансыздарбы бұл кыргыз республикасынын конституциясы же болбосо баш мыйзамы өлкөнүн өзгөчө укуктук документи конституция мамлекеттин мыйзам чыгаруу жана укукту пайдалануу ишинин негизги юридикалык базасы болуп саналат дал ушул конституциянын негизинде жашоо кечиребиз мыйзам долбоорлор иштелип чыгат Ел жүгүн аркалайын деп үлкөн кызматка киришкендер баш мыйзамды кармап аны бузбоого ант беришет тилекке каршы эстеринен бат эле чыгып калат өңдүү дегенибиз көпчүлүк учурда айтылган ант аткарылбай калат нааразычылык пайда болып, убадага турбай оомат күткөндөрдү адилеттикти сүйгөн элибиз одар түшөт жаңы бийлик келет элдин колдоосу менен келген ажолорубуз ар дайым мурдагы баш мыйзамды өз ыңгайына жараша өзгөртүү демилгесин көтөрөт кыргызстандын тарыхында канча президент болсо дээрлик бардығы конституцияны оңдоп түзөштү окшойт Ажылықты елегендердің бары баш мыйзамга толуктоолорду киргизүү менен өзгөрүү болып. бийлик менен елдің ортасындағы байланыш бекемделіп, өлкөді мыйзам диктатурасы орны тұрғанын айтқандан тажашпайт 2020 жылы келген конституцияға толықты оларды кергізсек, ақиқаттық орынып жоап керчілік жоғары оларын белгілеген. президент жоап берчү парламент жооп берчү премьер министр өкмөт жооп берчи бір-біріне шылтачуда мына тиги кылып койду анан мунун кемчилиги тигинин кемчилиги деп анан жыйынтыгында өкмөттү отставкага кетирип анан мына өкмөт күнөөлүү экен деп баягы крайнийды таап эле айдап койчу да эми бул жаңы конституция боюнча андай болбойт деп атабыз мына ар бир кемчилик боюнча бир киши мойнуна жоопкерчиликти алсын эртең эл алдында жооп берсин ошого деп атабыз мына практический кылып атабыз да мына теория жүзүндө баягы айтып коюп эле бирок практика жүзүндө эч ким жооп бербей калчу да мурда эми биз практика жүзүндө ачыкка алып чыгалы деп атабыз ошентип элибиз президенттин демилгесин қолдып, 2021 жылы конституцияны өзгөрткен, Бірок баш мыйзамға өзгөрті кергізіп, толықтап алганыбыз менен мурдагы бийликтегилердей эле анын аткарылышына кайдыгер қарап жоопкерчиликсиз мамиле кылып жата окшойбуз Біз бүгін сіздердің көңіліңіздерді майда бирок маанилүү нерсеге бургубуз келді акыркы жолу толукталган баш мыйзамыбыздын кырк төртүнчү беренесинин экинчи пунктунда мындай деп белгиленет кырк төртүнчү берене пенсия социалдык жөлөк пулдар жана башка социалдык жардам мыйзам менен белгиленген жашоо минимумунун өлчөмүнөн төмөн эмес жашоо деңгээлин камсыз кылат ооба дал ушинтип жазылган жашоо минимуму кандай болду экен деген суроо менен улуттук статистикалык комитеттин маалыматын карадык Бұл жерде учурда Кыргызстанда жашу минимумдың өлшемі 2022 жылдың 1. кварталында 6.800 сомдың айланасында болсо, 22 жылдың 2. жарымында 7.300 сомдың тегерекінде көрсетілген. Демек, пенсионерлердің ең әлі аз алғаны конституция бойынша 7.000 сомдың аземес сумада болышы керек екен тилекке каршы кадырлуу пенсионерлерибиздин көпчүлүгүнүн алган пенсиясынын көлөмү жашоо минимумуна тагыраагы жети миң сомго караандабайт жарыбаган пенсия менен күн кечиргендердин бири зулумбек аксакал колуна кыргыз республикасынын конституциясын алып баш мыйзамга жазылып бірок атқарылбай қалғандығына кейип президенттин эшигине чейин барганын албай артка кайтканын айтты жогору жактарга кат жазганын оң құлықты жоып ала албағаннан ұлам біздің ефір арқылу қайрылыны туыра көргенін білдерді. 44-ші беренесінде, 22-ші беттегі 44-ші беренесінде ацық айықын дағана жазылған. Бұл жерде пенсияның өлтсөмі 1-ші январдан баштап ә, жашу минумымдан кем бол деп жазылған. Мен ұшылмас еле бойынша сізді президенттік администрацияның ә, жарандарды ә, кабыл бөліміне барып үч күн сағалап жүріп керей албай қойдым. анан кейін ушул көзөмөл ушул мыйзамды көзөмөлдөй турган кыргыз республикасынын соц фондунун төрагасы алиевке кирдим алиевдин айтқаны мындай болды. Бұл конституцияны кабыл алып жатқанда ә, бізде, чакырышкан эмес бизсиз эле кабыл алып койгон деди андан кийин келип мен конституциялык сотко кайрылдым конституциялык соттун берген жообу конституциялык сот дейт бул мыйзамдардын ченемдик актыларынын баарын көзөмөлдөй турган орган бул жерде жазып дагы мен берген арыз биздин компентацияга кирбейт қайта деп кайта жооп берип жатат бул карама каршы садыр нуркожоевич мыногу кыргыз республикасынын конституциясынын гаранты болгон Сізден мен талап қылам. Бұл жерде конституцияда ә, кырк төртүнчү беренеде жазылған пенсияның өлчөмү биринчи январдан тартып жашоу минимумдан төмөн кем болбойт деп жазгансыздар эгер ушул менин талабым аткарылбаса ушул конституцияда жазылган жыйырма экинчи беттеги кырк төртүнчү мен өрттөйм зулумбек Ақсақалды ағы үйдің алдына чейин жеткирбей кайрылуусуна жооп бересиздер деген бізде үміт бар Айтмақсы баш мыйзамдын алтынчы беренесінде конституция эң жогорку юридикалық күчкө ээ жана ал Қырғыз республикасында түзден түз колдонулат деп берілген. Жан конституция боюнча андай болбойт деп атабыз мына ар бир бойынша бір бир мойынына мойнуна жоопкерчиликти алсын ертең эл алдында жооп берсін ошого деп мына практический кылып атабыз да мына теория жүзінде баяқы айтып коюп эле бирок ә, практика жүзүндө эч ким жооп бербей калчу да мурда эми биз практика жүзүндө ачыкка алып чыгалы деп атабыз андай болсо эмне үчүн қадырман карыларыбыздын қаризатына келгенде колдонулбай калды урматтуу көрүүчүлөр сиздер дагы мыйзамсыздыкка күбө болсоңуздар кайдыгер карабай үн кошуңуздар төмөндөгү телеграм номерге WhatsApp номерге билдирүү жөнөтүңүздөр өлкөнүн өнүгүшү үчүн бирге аракеттенели каналга катталып комментарий калтырууну унутпаңыз көрүшкөнчө